Баткен облусунда да коомдук транспорттордо жана мечиттерди дезинфекциялоо иштери жүрүүдө. Саламаттыкты сактоо министрлигинин адистери мындай аракет коронавирус инфекциясынын алдын алуу максатында жасалып жаткандыгын билдиришти. Баткен шаарындагы автобекеттен саат сайын өлкөнүн ар тарабынан маршруттук каттамдар келип кетип турат. Мындан улам жергиликтүү санэпидем кызматкерлери коомдук транспорттордо курамында вирустарды жок кылуучу заты бар хлор менен дезинфекциялоодо. Mezgil menen mesela apriziyonda bir uakta vakzalga barın maşından toktotup apriziyonda el demetpe pasarın bir çatıp dezinfekciyalat. Andan geyin işlerin jürgüsüdö oylayımda. Dezinfekciyalo işleri Obus aymagındagı meçit medreselerde de jürüydü. Antkeni meçitlerde gününe 5 maal namaz okulup aptanın cuma günü eldin sanı köp bolot. Ne aldın alın işte dezinfekciyalo işlerde Obus boyunca dini okucaylarda meçitlerde jürgüsüp jatabız. Mana özüngörgө белгилүү азыр дүйнөдө таралаткан ооруду билесиңер, а? Кайсы оору таралат? Коронавирус. Коронавирустун алдын алуу жана өздүк гигиена тууралуу билим берүү мекемелеринде да түшүндүрүү иштери жүрүүдө. Баткен облусу Өзбекстан жана Тажикстан республикалары менен чектешип тургандыктан, чек ара өткөрүү жайларында ары-бери өткөн жарандар тепловизордон текшерүүдөн өтүүдө. Ош аэропорттан өткөн 5 жаран келген, аларды да биз көзөмөлгө алдык. Ошол экинчи категорияда тургандыгы үчүн 14 күнгө үйлөрүндө көзөмөлгө алып туруп, анан анализдерин алып жөнөттүк. Анализдер алардыкы бүгүнкү күндө таза чыкты. Бул жактан Тажик Республикасынан бир 10го жакын адам температурасы болуп келген, бирок алар өз убагында эле ушул жерден текшерилип, кайра өздөрүнүн макулдугу менен эле кайра өздүн республикасына кетишкен. Баткен облустук биргелешкен ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө да бардык даярдыктар көрүлгөн. Ал үчүн бөлүмдүн эки канасы толугу менен бардык керектүү каражаттар менен жабдылган. Бөлүнүп турат бокс бул жерде. Башка палаталарга неме болбойт, өзүнчө бул жерден жабылат. Андан кийин ушул мына экинчи, үчүнчү боксубуз бар. Бул бокстарда ар бир бокста дагы экиге бөлүнөт. Мына эки бул эки палата, өзү ичинде суусу бар. Бардык немелери бар да, баягы келген оорулар башка оорулар менен контакт болбойтчу. Баткен облусундагы кыргыз-тажик жана кыргыз-өзбек чек ара өткөрүү жайларынан күнүнө 4000ге жакын адам кирип чыгып турат. Алардын ичинен январ айынан бери Баткен облусуна кирген 174 миңден ашуун адам текшерүүдөн өткөн. Улан Маккамбаев, Нурлан Максуталиев, ЛТР, Баткен облусу.